языке. Понял Русский ты? язык билем. А ты Бул будешь жер придираться. Кыргызстан. Я Сиз антеңиз. по национальному Сиз вопросу антеңиз. сейчас позвоню в Сиз СНБ. сиз национальный вопросту козгоп отурасыз. Сен кыргызчаны дейт, сен кыргызча. Нет, Коё я туруңуз. имею на это право, полное право имею. Не Жок, знаю мен киргизский язык, я имею право. Ко мне Сен неге кабинет- орусча сүйлө деп Ко атасыз? мне кабинет зайдешь? Мен должен кыргызча сүйлөшүм керек да. Да что ты говоришь? Сиз Я анан ты ко мне эмнеге антип кабинет атасыз зайди, мени? я киргиза приглашу, я тебя обслужу Жок, как коё турсаңыз, положено. мен кыргызча сүйлөсөм, Смотри. неге сен орусча сүйлө дейт? Мен неге орусча сүйлөшүм Ты что, керек? Мен хочешь сказать, Кыргызстан что я должна с жаранымын. работы уйти? Мен Кыргызстан жаранымын. Ну и что? Коё туруңуз. Эжеңде болгон Акырыңыз. эме Жок. Вот эметпе. именно, вот именно. Жазыңыз. Я сфотографирую и тебя посмотрю, Чалыңыз. кому попадется. Жазыңыз, мына мен да сизди тартып Давай, давай. мына тартып атам, мына эже. Нет, лицо покажи. Коё туруңуз. Нет, Мына лицо эже. покажи. Тартпайсыз. Мое нет. Тартпайсыз. Ты свое лицо покажи Коё мне. туруңуз, мына эже. Стой. Тартпаңыз. Ты покажи свое лицо. Коё туруңуз. Тарт, канча жол тартсаңыз. Мен Кыргызстан жаранымын. Мен Кыргызстан жаранымын. Ну и что, я гражданка Кыргызстан. Кыргызстана, а ты приехал сюда. Ты Коё приехала, туруңуз. я родилась в Акте. Коё туруңуз. И буду разговаривать на том, Неге каком сиз антип сен келдиң дейсиң? Айтпаңыз сиз антип. Мен Кыргызстан жаран, мен каалаган жерде сүйлөймүн. Коё туруңуз. Жок, байке, коё турсаңыз. Чын. Неге мен Кыргызстандын жараны болсом, мен Кыргызстанда туруп, эмнеге кыргызча сүйлөй албайм? Айтыңызчы. Мейли, сүйлөй бер, кое тур. Коё туруңуз. Мен неге кыргызча сүйлөй албайм? Мен Кыргызстандын жараны болуп туруп. Я. Мен оны азыр көзүңөргө чукуп көргөзөм. Кыргызстанда эки тил бар. Эки тил бар, туура. Мен ал эжени орусча, кыргызча сүйлө деген жокмун. Ал келип мен айтып атпайбы, сен кыргызча сүйлө деп. Орусча сүйлө деп. Мен эмне үчүн? Эмне үчүн айтышым керек? Мен эмне, Орусияда жашап атамбы? Ол Я. вам сказала орусча сөйле деп. Я не слышала, что орусча сөйле деп. Сен келип орусча сүйлөгүн. Неге кыргызча сүйлөп атасың? Мен түшүнбөйм деп атпайбы? Мен кыргызча мамлекеттик жер, мамлекеттик мекемеде иштегенден кийин түшүнүш керек да. Мен аны айтпадым, сиз кыргызча сүйлө деп. Туурабы? Гос язык бар, сен анда түшүн, гос язык бар эми. Туура, экинчи тил русский. Билем, эже, түшүнөм. Бирок Успокойся. неге Кыргызстандын жараны болуп туруп антет мен, я. Түшүнүп атам мен сени эми.